Ынтымак, ден соолук, улууларды урматтап, кичүүлөрдү сыйлап, баарыңыздар аман эсен жүрүңүздөр. Кичинекей бөбөктөр угуп атат, кичинекей бөбөктөр, жакшы окуңуздар. Биздин ага эжелерибиз, мына менин эжелеримдин ар бирин, агайымды айтып кетейин. Замир агайым болсо бешинчи класста окуткан, 10-класска чейин. Бир да жаман сөз айтпай, урушпай, мыкты окуткан. Андан кийин мына Сайракан эжекем отурат, орус тилинен берген чоң чоң ырларды 15 мүнөттө жаттап беш алчубуз. А сиздер болсо азыр ТикТокко кичинекей маанидеги ырларды жаттап алып, мээ кыска ойлонуп калат. Демек, узун узун чыгармаларды жаттап, окуп үйрөнүшүңүздөр керек. Анан Жибек эжегем "Entschuldigen bitte, danke schön" деп, "Bitte, bitte" деп эжекебиз немец тилин окуткан. Ошондон мен 28 тилди билип, 28 тилди үч түрдүү сүйлөшмө жаздым. Баш аягы 240 китебим чыкты. Ошон үчүн ушул билимдин баарын айткан себеби, ушул эжелеримдин билими күнүгө үндөп, бийиктикте үндөп турган ушул эжелерим аманда болсун дагы. Анан мен өзүмдүн эмгегимди алып келип сыйлап коеюн, китептеримди ала келдим менен. Биякта турсун, мына китептер. Төлөгөн агага бияктан байкемдин атынан китептер бар эле. Ошого, урматтуу кесиптештер, урматтуу окуучулар, ушул белеги. Төлөгөн агай, келиңиз. Байкемдин китеп чыгармачылыгынан куттуктоолор ушундай эле белектери боюнча кабыл алыңыздар. Төлөгөн агайдан көп жылдан бери Кочкор райондук билим берүүнүн башкармасы болгон, көптөгөн эмгектери бар. Биздин ардактуу эс алууда Төлөгөн агай, кут болсун, агай. Ошондой эле Жумакүл эжей, Кочкор райондук билим берүүнүн жетекчиси, келиңиз, Жумакүл эжей. Азыркы учурда дагы Кочкор райондук билим берүүнүндө иштейт. Жапанов Аттоо Расулалиевичтин атынан рахмат. Ошондой эле Абилет уулу Алайдын орто мектебинин тарых мугалими Настой агай, Айтелиев Настой агай, келиңиз. Жапанов Аттоо Расулалиевичтен белек. Ошондой эле Жекшемби кызы Айнура, Абилет уулу Алайдар орто мектеби сооз педагогу, келиңиз. Ошондой эле дагы белек. Алдаяров Замир агай, келиңиз, агай. Замир агайга көп жылдан бери ушул мектепте көп эмгектери бар. Мына Жапанов Аттоо Расулалиевичти окуткан биринчи мугалими. Ошондой эле Абилет уулу Алайдардын орто мектебинин кыргыз тили мугалими Өмүрзакова Свет эже, келиңиз, Свет эже. Ошондой эле Жибек эже, келиңиз. Байкемди эме айтып атпайбы, тиги чет тилде кантип үйрөткөн, ушунча тилди үйрөткөн деп. Мына Жибек эжейибиз. Ошондой эле орус тили мугалими Сайракан эже, келиңиз. Мына Ата Кыргызстандын эжейлери мына подарка берип атат. Мына куттуктардан калып чыгып туруңуздар. Ошондой эле Кочкор райондук ички иштер бөлүмүнөн, келиңиз, ички иштер бөлүмүнөн. Мына жаңы эле биздин Кочкор райондук жаңы инспектор эжем боюнча жооптуу кызматкер, тергөөчү. Айылга жакшы салдыңыз, э? Рахмат. Жакшы тартип жасалган. Ошондой эле Венера эже, Коноева башталыш класс мугалими Коноева Венера эже, келиңиз. Ошондой эле Абилесов мектебинин музыкант мугалими Жолдошбай агай. Жолдошбай агай барбы? Агай, келиңиз. Ошондой эле Султанбаева Салкын эже, келиңиз, Салкын эже. Ошондой эле Бакаса Буркан эже. Жайнатова Гүлзада, 11-класс жетекчиси, бүтүрүп атат. Жакшы бүтүрүшөт. Рахмат, кут болсун баарыңыздарга тең, ишиңиздер ийгиликтүү болсун. Рахмат. Мыкты эки окуучу, бир кыз, бир бала же болбосо 20 жылдыкка бирди, 10 жылдыкка бирди берейин. Ушул эки болуп калып калды. 20 жылдыктан ким баягы бешке окуучу эле? Кут болсун. 15ке куттуктан берчи бирөөнү. Кел, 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 кел. Мына, 15ке. 15ке. Саматбек кызы. Карыпова Саматбек кызы.